Жаңы жылдан тарта оң рульду таксилерге тыюу салынышы мүмкін деген маалымат көпчүлүк айдоочуларды кабатыргыла баштады. Акчылтай Мамытканова аны менен иштешкен кесиптештер үчүн бушайман болууда. 7 жылдан бери Бишкек токмок каттамы боюнча жүргүнчү ташыган таксистердин үстүнөн караган Акчылтай Мамыткановтун бригадасында 30дан ашуун айдоочу бар. Алардын арасында оң рульду да, сол рульду да унаа ээлери жүргүнчү ташып жан багып келишет. Эгерде аталган мыйзам ишке кирсе көпчүлүгү жумушсуз калабыз деп кооптонушууда. Ошол жагында ойлош керек да. Обязательно лицензирование киргизиш керек дагы. Жок дегенде 5 жыл айдоочулук стажына карап туруп, анан эмеге уруксат бериш керек да. Ошо адамдарды жүргүнчүлөрдү ташуугачы. Ички иштер министрлигинин демилгесине ылайык автомобилдик транспорт жана административдик жоопкерчилик жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилип, 2018 жылдын 1 январынан тарта оң рульдүү таксилерге тыюу салууну сунуштап жатат. Учурда документ өкмөттүн кароосунда. Эгерде колдоо тапса парламентке жөнөтүлөт. Былтыр эле Жогорку Кеңеш оң рульдүү унааларды коммерциялык максатта колдонулушуна тыюу сала турган мыйзам долбоорун талкуулап, таксилерди көзөмөлдөөнүн механизми жоктугунан улам мыйзамдын тез арада ишке киришин туура көрүшкөн эмес. Мындан улам жүргүнчүлөрдү ташуу тармагында оң рульдүү унааларга тыюу салчу мыйзам 2020 жылдан тарта гана күчүнө кире турган болгон. Өзүбүздү билгенде Жапон мамлекетинен эмне деген оң жак рульдүү транспорттор кирген. Алардын катышуусу менен жол кырсыктары абдан көп болуп атат. Мындан тышкары биздин негизги эле жолдун шарты, өзү жолдун шарты биз бул рулу сол жактагы транспорттарга ылайыкташтырылган жол эрежесинде көрсөтүлгөн. Аны үчүн биз бүт инфраструктураны которуш керекпиз. Ага бизде андай шарт жок. Ошон үчүн биз эч кандай запрет кылбайбыз оң жак рульдүү транспортту айдаганга. Бирок айдоочу ошо коммерциялык багытта иш алып барганда эл алып барат, таксовать этип атышпайбы? Таксовать эткенде бул жоопко тартылат. Деген менен ички иштер министрлиги келтирген жүйө ынандырарлык эмес. Акыркы 11 айда өлкө боюнча 5852 жол кырсыгы катталып, 820 киши каза тапкан. Алардын 219 оң рульдүү автоунаалардын катышуусундагы аварияда мерт кеткен. Башкача айтканда, жол кырсыктарынын 30.4% гана оң рульдүү автоунаалар себепкер болгон. Демек, жол кырсыктарынын 69.6% сол рульдүү унаалардын айынан болуп жатканынан кабар берет. Ошондо 600 ашуун адам так ошондой машиналардын катышуусундагы жол кырсыктарынан улам көз жумган. Деги эле мыйзам долбоорунун механизмдери толук иштелип чыга элек. Алсак, шашкасы жок жүргөн таксилерди кантип аныктоого мүмкүн белгисиз. Демек, патрульдук милиция кызматкерлери бир нече жүргүнчү отурган оң рульдүү унааны токтотуп, акча талап кылбайт дегенге эч ким кепилдик бере албайт. Бул үчүн коопсуз шаар долбоору ишке киргизилип, көзөмөл жүргүзүлүшү керек. Эң башкасы биз бирөөдөн күнөө издешибиз. Бул айдоочулук маданиятыбыздан гана баягы көз каранды деп эсептесем болот да. Себеби мындай карап көрөлүчү, эмне үчүн оң рульду биздин жарандарыбыз тандап алып атат? Аны да суроо бериш керек да. Эмне себеп анан жылгагандан жылкычы болуп төрөлгөн жок деген сөз бар го. Алар өзүнүн биринчиден ал машинанын эскирак болгону менен анын сапаты да жакшы, анан арзаны акчасы да арзан болуп, мисалы кээ бир орто слойдо жашап аткан адамдар ошону сатып алып атат да. Таксовать этип атышат, адам ташып атышат, иштей берсин, бирок булардын баарын легализовать этип, патенттерин берип, шарт гана түзүп берсе биздин айдоочулар 20 сом болобу, 10 сом болобу төлөп койсо анда эмне иштеке болбойт. Сунушталып жаткан мыйзам долбооруна ылайык оң рульдүү унааларды коммерциялык максатта колдонгон айдоочу 2000 сом айыппул төлөйт. Экинчи ирет кайталанса 3000 сом айыппул салынат же айдоочулук күбөлүгүнөн 6 айга ажыратылат. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.